мына азыркы эгемендүүлүккө чыккандан берки биздин Кыргызстандын аймагындагы 20га жакын хвостохранилище жана урандардын тиги калдыктары көмүлгөн жерлердин азабын жеп эле келе атпайбызбы? Жылына мамлекеттен канча деген миллион сом бөлүнүп атат ошо хвостохранилищелерден уу чыгып кетип элди кырып койбосун деп. Дүйнө жүзүнөн МАГАТЭден канча акча алдык 20 жылдын ичинде? Ошол хвостохранилищелер жарылып кетип, суу каптап кетип, элибизди тентип кетпесин деп. Ошол СССР 60 жыл каскандыктан ошол хвостохранилищелер пайда болду да. Кайта-кайта эле СССР СССР дейбиз. Ооба, СССРде биздики үнүбүз жетчү эмес. Каалайбыз деп туруп эле Минкуштан бардык жерден касып коюп, ошол жерден хвостохранилищелер жасап койгон. Мына наследствосу ошол. Ошонун азабын 20 жыл жеп келе атабыз. Дагы ошол хвостохранилищелер жок болгуча дагы канча жейбиз ким билет? Дагы канча акча кетет, дагы канча жалдырайбыз. Эми ошол бир фирманын тиги иши жүрүп кетсин 150 киши деп азыр кайра уран алып келелиби? Мен айтып аткан нерсе бул хвостохранилище. Хвостохранилище ал жана урандан дагы зыян. Биз айтып атпайбыз, уранды каспайлы, бирок завод иштетели. А заводдон чыккан хвостохранилище урандан да зыян болуп атпайбы? Хвостохранилище жөнүндө кеп болуп атат. Эгерде ошол уран алып келип без хвост калдыксыз переработка болсо, ой анда жыргабайт белек. Анда рахмат айтпайт белек, тескерисинче көбүрөөк алып келгиле бизге. Иштетип кайра алып кетип, биз салык түрүндө акча алалы деп. Туура айтып атат, канча акча түшөт экен ошол Казакстандан алып келген урандан ушу переработка кылганда. Ошол фирма канча налог төлөйт экен бизге? Кенедей. Ал көзгө көрүнбөгөн. Ошондуктан экономиканы бетке кармабаш керек бул жерде. Экинчиден уран, мына 1 грамм урандын неме аба аркылуу кирип канга, бөйрөккө, өпкөгө зыян экен, мээге зыян экен. Рак оорусун алып келет экен. Иммунитети слабый адамдарга сразу жабышат экен. Тамакты аз ичкен, айлыгы аз, жумушу жок адамдарга түз эле барып жабышат экен. Анткени алардын иммунитети слабый. Бизде азыр жакырчылык көп деп атабыз. Мына ошол как раз жакырларга барып жабыша турган оору. Эми ошолордун баарын оорулуу кылалыбы? Анткени бул жерде жетиштүү витамин жебесе, жетиштүү тамак ичпесе, жетиштүү шартта карай албаса ушул иммунитет слабыйда уран барып ошолорго жабышып атпайбы? Биз ошолордун жалпы элдин коопсуздугу да бул жерде, урматтуу депутаттар. Жеткиликтүү айтылды окшойт. Кеп ошол хвостохранилищеде. Хвостохранилищега бир да аргумент суу кечпейт. Экономикадагы 100 адамдын тиги жумушу дагы. Аларды биз айткандай перепрофиль кылып туруп, заводду башка профиль кылып, алтынды ошол жерден переработка кылат.